Бишкекте 198 орундуу жаңы мектеп курулуп жатат. Объекттин курулушуна шаардык бюджеттен 45 миллион сом бөлүнгөн. Аянты 1238 чарчы метрди түзөт. Биринчи кабатта төрт окуу бөлмөсү бар. Мектепте китепкана, хореографиялык, компьютердик, жуунуучу бөлмөлөрү бар. Биздин мэрибиз Азиз Өмүрбекович Суракматов бизге тапшырма берди. Бул 2019-жылы баштап титулдук капиталдык тизмесине киргизип, 19-мектептин кошумчаны курулушту баштадык. Бул кошумча титулдук тизмесинде 45 миллион сом каралган. 2019-жылы биз бул кошумча боюнча долбоор жумуштарды бүтүрүп, шаардык структуралар менен бекитип, экспертизаны өткөрүп, 2019-жылы жайында бул курулушту баштаганбыз. Мектеп жер титирөө коркунучу бар аймакта жайгашкандыктан, 9 баллдык жер титирөөгө туруштук бергендей курулган. Былтыр августтун 3үндө баштаганбыз. Буюрса, мына бир жумадан кийин тапшырабыз. Тендерде коюлган талаптардын баарын аткардык, тапшырдык. Мэр өзү келип көрүп кетти, кабыл алды. Бишкекте 75 000 окуучуга эсептелген 97 мектеп бар. Аларда 150 000 бала окуйт. Окуучулардын саны жылдан жылга көбөйүп жаткандыктан, 2021-жылга карата мэрия жаңы мектептерди куруу боюнча долбоорлорду даярдоодо. Капиталдык курулуш башкармалыгынын титулдук тизмесинде бир объект башталып, курулуш бүтүрүп атат. Эмки жылда биз дагы үч мектепти кошумча курабыз: 20-мектепте, 40-мектепте, анан 73-мектепте. Быйыл борбор калаада алты жаңы мектептин курулушу жүрүп жатат. Курулуш иштерин Архитектура, курулуш жана турак жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттиги колго алган. Имараттардын көпчүлүгү коррупция менен күрөшүүдөн кайтарылган каражаттардын эсебинен курулуп жатат. Алина Бактыбекова, Эмил Таалайбек уулу, «Пирамида».